Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. 1-айынын 7. Ыйманга карай жол. Чыныгы момундук жана ачык акыл бизди ишенимге жетелейт. Жана эгерде биз Кудай менен туура мамиледе болсок, ал бизди акыл эсибизге кайтарарына ар бир аанын жолугушуу кепилдик болот. Акыркы мас болгонум мени ооруканага жаткырды. Мына ошондо менин алдымда өткөн сүзүп жүргөнүмдү көрө алдым. Ичкиликтин аркасында мен көргөн коркунучтуу түштөрдү башынан өткөргөнүмдү түшүндүм. Өзүмдүн каалоом жана ичкиликке болгон кызыгуум менин галлюцинациялардын, караңгылыктын жана үмүтсүздүктүн караңгы чуңкуруна айдап салды. Акыры сынып, Кудайдан жардам сурадым. Анын катышуусу менен мен ыйманга кайрылдым. Алкоголдук ичимдиктерге болгон ынтызарлыгым жоюлуп, паранойям жок болду. Мен мындан ары коркпойм. Менин жашоом дени сак жана акыл эстүү экенин билем.